Ассалому алейкум, ардактуу Бош кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн айтылуу Араван жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Гүлбар айылында турабыз. Гүлбардан Буркан дамылладан бир жакшы ат сатууга чыкмакчы, туугандар. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар. Атты байкаңыздар, өтө тез күлүк ат көрүнөт. Кандай ат болду, маалыматына чогуу күбө болобуз. Ар бир жигитке ушундай аттарды миниш насип кылсын. Атты байкап, биз менен бирге болуңуздар. Дамылла, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы, иштериңиз? Жакшы, жакшы. Саламат. Тынчсыңбы? Жаңы ат келиптир, чекчейген жаныбар. Кудай кааласа, өтө күчтүүсү болуп калды. Күчтүүсү. Бир сындуу жакшы ат көрүнөт. Эми аттын маалыматыны мына көрүүчүлөргө жеткирип өтсөк, бул аттын баштаганда эле жашынан баштайлы, э? Аттын жашы 5 жаш. 5 жаш. Ооба. Асыйга эки асый. Ооба, эки асы. Бул породасы кандай? Бул кабак каштары баягындай. Бул породасы эми точно билбедим, бирок баягы новокиргиздерге бир нерсе аргымдашкан да бул. Арасыбыз эмесинде англичан барбы? Породасы демек мындай аргын экен да, мындай айтканда. Англичанбы бар да канындачы. Мындай эмесине, өзүнүн мүчөлөрүнө, эмелерге салыштырмалуу дей. Мына жерлери сыйрылып тур, э? Ооба, бул жерлер сыйрылды. Кечээ ошо коневоз деген айтып, ошо эки жамбашын, анан ол путтун арка жагын кичине алган экен, эки жамбаш сыйрылып тур. Эки жамбаш. Бул келгенине бир 2 апта. 2 жума болуп калдыбы? Ооба, 2 аптадан өттү. 2 аптадан бери менде, кудай кааласа. Жаңы келиптир да жаныбар, э? Жаңы келди. Буга кайманат койдуңуз, койбодуңузбу эми? Ооба, кайманат койдук. Муну өткөндө кичине бир жерде бизде өзүбүздө баягы улак кылдык эле өзүбүзчү. Така союп, арпана чыгардык эле, ошол жерде текшерип көрөлү деп немеге салып көрдүк да. Жала кылыпчы. Анан өтө жаныбар баягы кылычтай кесет экен да неменичи. Жыйындыбы? Бир эки аралатып, бир эки кичине бияк бияк өткөрүп койдук эле. Текшерип, сынап. Текшерип. Өтө катуу кирип, катуу чыгат экен. Анан өтө күлүк. Күлүктүбү? Шере сүргүлүк. Аягы жеңилби? Ооба, аягы совсем алып чабам көргөзөбүз го. Жылкы өтө буроо, өтө аягы ям жеңил. Буну бир жакшы, бир күчтүү полбан отурбасачы. Кулабанча мынча. Түшүрүп коет булчу. Жаныбар өтө сындуу, мындай суагай узун нерсе экен. Анан бою дагы 1.68 деп ошол жактан келди эле бизге. 68 деп келдиби? Анан 1.68 чыкпай калды. 1.65 плюс экен. 65. Ооба, 1.65ине жооп берем да мен. 65ке өлчөп алат алган адам. Кайманатын кандай деп койдуңуз эми? Улакта кандай деп коюлду? Кайманатын ошо кечээ немеден кийин кылыч деп койдук. Кылыч деп. Кылыч. Кылыч деп коюлду. Казыктар, туяктар таза, э? Ооба, бар жагы таптаза, кудай кааласа. Эми кичине чабандес эмелерин көрсөтүп береби? Көрүстарыны. Кечээ ошо улак ашырып айттым го, бир эки жолу неме кылдык эле, улак ашкандан кийин вообще буга ат жетпейт экен да. Ат Кой жеткирбей. бергин, мына кой бер. Мына көрүс, жаныбар. Анча мынча баягы күчтүү адам болсо Түшүп калат тең, э? Ооба. Анан муну баягындай жоргосу ям бар экен. Жоргосу. Ооба, жоргосу дагы бар баягы. Эме кылсаң. Бул азыр улакка текшерилип, чабылып жүрөт экен да, Ооба. демек, э? Мына көрүстү, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Буюнда эле кетти. Мынча мынча баягындай жаңы атка отурган адам түшүп калат тең, э? Анча мынча Жакшы жаңы полбан минбесе. адам болсо түшүп калат аты. Ат баягындай өзүңүз айткандай баягындай англичанбы, мындай канында бир башка бир эме бар окшойт, аргыны. Учкаяк ат экен да. Ооба. Токтот эми, эми алып келчи атты. Мындай ат өзү эми жүгүргүсү келип, эми мына тамырлары чыгып эме болду. Мына жерлер ошодон жолдо сыйрылыптыр демек, э? Пырылдап жана жүгүргүсү. Ошол жактан экен секин бастырчы, мындай аркаларын, үстүлөрүн дагы тартайлы. Кылыч дедиңиз. Мына кылычты көрүп турасыздар. Кайтарып келе берем, үкөм. Мындай токтотуп жатты. Эми Амулла, кылычтын баасын айтыңчы. Кылычтын баасыны 5200 коебуз, жеңил эле коебуз да. 5200 доллар. Ооба, 5200. Бирок улакы өтө такшан чабылган эмес. Мурун улакы вообще чабылган эмес эле, бизге келип дарбызын жарып. Дарбызы жарылды кылычтын. Улака, кудай кааласа, дагынан тарбиялап, дагынан үйрөтүш керек. Дагындабы? Дарбызы жарылды дең. Бирок улак өтө жаныбар, айтып, өтө резвый, кайтпайт вообще, жүрөк тоо. Тоо жүрөк. Буруулар вообще Келген. Келген. Мына, туугандар, кылычтын баасы айтылды. Эми номерлериңизди айтып өтсөңүз. Номерлер +996 менен. +996 менен. 0773. 0773. 42. 42. 02. 02. 45. 45 номери менен байланышасыздар, туугандар. Анда, Дамылла, соодага береке берсин. Биз Айтканың келсин. ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Кылычты колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.